Коомдук биричкан алдын КТРК кербени долбоору ысык көл өрөөнүнө болгон сапарын улантууда. Бул жолку программада калктын 90% кол өнөрчүлүк менен алектенген Тоң районунун Кызыл Туу айылы тууралуу болот. Кыргызстандын бул бурчу туристтер арасында өзгөчө кадыр баркка ээ. Ысык көл облусунун Кызыл Туу айылында 700 чукул түтүн жашайт. Ар бир үй бүлөдө колунан көрү төгүлгөн усталар бар. Алардын эмгектерин айылдагы музейден көрүүгө болот. Эс алганы келген туристтердин программасында да музейге баруу ар дайым камтылат. Бул жерде кыргыздын баш кийимдеринин түрлөрү бар. Албетте, элечек менен калпакты сөзсүз табасыз. Долбоордун алып баруучулары Мирлан менен Эльза музейден Монголиядан келген туристти кезиктирип калышты. Алар Кыргызстандан алган таасири менен бөлүшүп, өздөрүнүн элдик ырынан обон созушту. Долбоордун алып баруучулары андан соң адаттагыдай эле каармандарына көмөктөшүү менен программаны улантты. Маселен, Мирлан бул жерде боз үйдү кантип чогултууну Турусбек Калыковтан үйрөнүп жатат. Мисалы, бул 85 баш боз үй $5000 чейин сатылат да биздин айылда. Ал эми Эльза боз үйдүн жабдыктарын дайындоону үйрөнүүдө. Кийизди кантип боеп, кандай ыкма менен тигилерин да билип алды. Муну менен теребиз жана могу орнаменттерди теребиз. Оюлар түшүшүн. КТРК кербени бүгүнкү программада Кызыл Туу айылы тууралуу кененирээк айтып берет. Ал эми кийинки программада болсо Тору Айгыр айылы жана анда жашаган өзгөчө тургун жөнүндө сөз болот. Альбина Сулайманова, Ширина Санакунова, Коомдук биринчи канал.